Достор, мен күндө сиздерге айтып аткан сайттан акчамды чыгардым. Азыркы убакта азыр көрөбүз. Менин акчаны чыгарган, тарткан болчумун, бирок тияка жанагы болуптур да, түшпөптүр. Мынакей, 16:45 чыгаргам. Мага азыр 14:45 түшүп келди. 2 доллар комиссия алат, ошол менен 14:44 түшүп келди. Менин азыр балансымда, мынакей, 14:44 түшүп келди. Эч кандай скриншот эмес. Менин артымда адамдар көп акча салып иштеп башташты, ошондуктан жанагы болуп атат, ошондуктан мага комиссия түшүп атат. Үч линия менен төлөп берет: биринчи линиядан экинчи, үчүнчү линияга төлөп берет. Биринчи линиядан канча акча салса, ошонун 10 проценти түшөт. Ошо азырынча ушундай. Бул сайт жаңы эле ачылыптыр негизи, ошондуктан баягы текшерип көрүп, анан риск кылып, Телеграм группасы да жаңы экен, анан акча салып, азыркы убакта иштеп баштадым. Күнүнө 1,75тен түшүп атат. Эгерде жанагы кылсам, мисалы үчүн, азыр көңүлүңүздөр текшерип көрүш үчүн биринчи бунун пакетин, биринчи пакетин сатып алсаңыздар болот. 120 күн, 26 доллар, ичинде 10 доллар болот. 16 доллар саласыздар, 26 долларга сатып аласыздар. Күнүнө 0,65тен иштеп, ошондо 16 доллар салсаңыздар, 120 күндүн ичинде 78 доллар кылып чыгарып кетет экенсиздер. Мен могу жерде турат баардыгы, 65 долларга сатып алгам. Күнүнө 1,75тен түшүп турат, 1,75 доллардан. Ошондо так, ошондо мага 1,75ти көбөйтөбүз, 120 күнгө көбөйтсөк, 210 доллар пайда түшөт экен, кудайым буюрса, иштеп турса. Астынан төлөйт экен, ошого эмнегедир мага ишенич пайда болду. Анан дизайны аябай жакшы экен ошол. Анан Телеграм группасы дагы жаңы, жаңы эле адамдар топтолуп баштады да. Ошон үчүн кирип иштеп атам. Ошо риск кылып иштеп баштадым. Азыр сиздерге акчам түшүп келгенин көрсөттүм. Азыр чыгып атат акча. Мындай сайттарга негизи башында кирип иштеп калсаң, уже нормальный пайда тапсаң болот да. Көбү баягы акырында, акырылап калганда ойлонуп отуруп кирип, анан жакшы пайда таппай калышат.